Саламатсыңар, урматтуу жолдоштор. Бүгүн биз силерден кайрадан кыргыз элинин баатырлык Манас эпосу жөнүндөгү көрсөтүүлөрүбүздү улантабыз. Мен силерге мурда айткандай, мен Манасчы Сагынбай Орозбактын вариантын негизинде 5 томдук кара сөз түрүндөгү Манас романын жазганмын. Мына бул романдар силердин көз алдыңарда турат. 5 томду роман. Мен булардын баарын Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин алдындагы билим берүү академиясынын текшерүүсүнөн өткөрүп, азыркы учурда бул китептер мектептердин кыргыз адабияты программасына Манас эпосун окууда кошумча укук куралы катары сунушталган. Ошондой эле мен мектеп окуучуларына Манас эпосун үйрөнүү оңой болсун үчүн мындай кылып 8-11 класстын окуучулары үчүн жумуш дептерлер түзгөнмүн. Бул дептерлер дагы азыркы учурда Билим берүү академиясы тарабынан мектептердин окуу программасына киргизилген. Бул багытта Манас эпосун мындан ары жайылтуу үчүн мен азыр үчүлтүктүн экинчи бөлүгү болгон Семетей эпосу боюнча роман жазып жатам. Анын азыр биринчи том бүтүп, экинчи томдун үстүндө иш жүргүзүп жатам. Биздин баатырлык эпосубузду дүйнө жүзүнө жайылтуу максатында мен өзүмдүн 5 томдук романымды толук ойдон орус тилине өзүм которуп чыгып, романдын 2 варианты тең атайын сайт ачып, epos-manas.com ошол жерге сатуу үчүн койдум. Кимде ким Манасты окуусу келсе, ушул сайтка кирип китептерди сатып алса болот. Ошондой эле мен өзүмдү азыркы чыгарып жаткан видео көрсөтүүлөрүмдү орус тилинде дагы чыгарып, аларды дүйнөнүн 112 тилиндеги субтитрлерин коштоп, орус тилинде бул видеолорду чыгарып жатам. Бул деген дүйнөнүн ар бир жашоочусу өзүнүн каалаган тилинде, өзүнүн эне тилинде Манас жөнүндөгү көрсөтүүлөр, ушул көрсөтүүлөрдү угуп, көрүп, окуй алат дегенди билдирет. Ошондуктан мен силерден суранат элем, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, силер алыскы, жакынкы, чет мамлекеттерде жашап жаткан өзүңөрдүн тууган урукташтарыңарга, досторуңарга, тааныш билиштериңерге ушул биздин көрсөтүүлөр жөнүндө айтып кабар берсеңиз, Манас эпосун жайылтууга аябай чоң көмөк көрсөткөн болот элеңер. Мына мен эпос Манас жөнүндө кыскача айтайын дегеним ушул. Эми силердин уруксатыңар менен мен өзүмдүн романымды окууну улантсам. Айдаркан менен Көкчө биригип, акылдаш болгон кошуналарынын 5-6-10 ээрчитип, 600 жылкысына барышты. Алардын баары келгендердин көзүнө жакшы көрүнүп, курмандыкка чалууга эч бирин кыйышпады. Кээ бирин алар жылдыздуу дешти, башкасынын айгыры жакшы, мындан жакшы кулун туулат дешти. Бирин минип жүргөнгө түттүү дешти, башкасын аябаган сүттүү деп макташты. Айтуу эч бир бээни тандай албай, ата бала бир топко чейин жылкыларды кыдырып жүрүштү. Кайсы бээни союшун билбей, Айдаркандын башы маң болду. Сойбой коеюн десе, ушундай мыкты баатыр келсе, казактын ханы бир жылкы сойгондон качты деген элдин сөзүнө намыстанып, союшка жарайткан бээни издешин улантты. Шашкеде жылкыга келген ата бала кечмешимге чейин жылкы аралап жүрүшүп, кышта согун болсун деп
atayım ölüp koygun 5-6 karı beylerin canına gelişti. Alardı körgöndön kiyin ayratkan içinin cim öte düştü. Men şimdi kuday oldugun okşayt. Bayatan beri soyuşka jılkı tappa jürgün elim. Bul jerde biz soğumga berip koygun karı beyler turat. Ağzın uçlarının içine bir öğünü tandap alıp, Almanbet durmasına soyup taştayın. Benin karttan de yaş ekken kim kara oltırat? Epte kusağına et girip, şortpayısı bol demes mi? Dep mıyığından jılmaydı kan. Balam, kayırıldı aydatkan, uksiru. Menimce, şu beylerden bir öğüsü, soyuşka deray. Siz şundaydı koyuluyorsunuz mu? Ata, Сұрауды тіктеді атасына көкше. Бұлар біз соғымға деп, өліп қойған қары бейдер. Алман бетке сойшқа жешірақ бейдің сойғаныңыз оң емес пе? Балам, деп күлді айдаққан. Азыр досымның келген нұрматына баш құтып жатпаймыз пе? Бұл қары бейдің сойшық, бізді біреу атыс алмақ пе? Başkası kelgen ketken konoktordu toyguzup, batasını alıp, Almanbet konunu alsak boldu. Karttan be soyuldu, jaşpı, kanda ayırması var. Tuğur aytasız, su menen jer, bata menen yer kögörök degende, bizdin başkı maksatıbız, Almanbetke elden bata alıp beri. Oşonduktan, uşul beylerin bir öösün tandap alalı. Ata, Şunday taynaqa kelgen ata balam karttaygan biyelerin janına kele jatkanda kapısından ayrılat kelip alar neke biri-birin tiştip alışa ketişti. Oşondo kulumuna karalap uçuk kula baytal ayrılardın janına bardı. Alışıp jatkan ayrılardın biri bayka bastan anın kursağın jara tepkende jaradar bolgon kayıt baytal katlı kişinep çıngır мықшиып тұрып қалды. Дал ұшыл байталды сойғыла, деп бұйрып берді жылқышыларға қуанып кеткен айдатқан. Ал бар өреме мал болбайды. Жылқышылар жарадар байталды, айдатқан дүйін жанын алып барып, 5-6 қойменен қошып, сойып ташташты. Кейін етті бүшіріп, айдатқан туғандарын, айылдаштарын 5 бармақ менен сыйлады. Той біткенден кейін Алманбет елден ата сұрады. Başın kutlu olsun, baktılı olgun deyip Aydarkan başlağan el Kıtay'a bata verişti. Konuktor gitkenden giyin kökçü özünce narazı buldu. Alman bet hiç kim kurmaktağanga, sıylağanga yarap çık taptırgan yok. Sıylo boyunca çıkımdı cialgı sözüm kütördü. Kuşundağa adil ettik be. Bunu kukalgan Alman bet konulu ayva eğlendirdi. Бұл ер көкшен немін езіп жатқаны? Егер де ал берген ашына, сүйіна, іші орып жатқан болса, мен Айдарқан атама барып, қазақтарды байытуға жатам берейін, деп кешті Қытай. Ертесі күні Алманбет Айдарқанға барып, қазақтардың арасында қалу ниетін білдірді. Бірок, менің бұл жерде жашайтырған үйім жоқ, ата, деді ал сөзінің аяғына. Маға жашай тұрған жер тап етсеңіз. Бұл не дегенім? Балам таңғалды айдатқан. Сен көкшенің үйінде жашай бермейсің бе? Ал досың емес пе? Жоқ, ата, теріс басын шайқады Алманбет. Мен басқа жерде жашағаным оң. Аға бір нәрсе деп айтайын деген айдатқан тілін қысты. Балам менен Алманбеттің ортасында қандай да бір сөз өткен ұқсайды. Дару түшінді авалды қыраққа бұшқа. Көкше адатынша құршығына салып, ашықша сөз сөйлеп қойғандай. Алманбетке сыр бірместен Айдарқан аға бақылдап қайырылды. Көкшенің үйінде тұрпасаң өзің біл. Андан мен үйімде жаша. Жауап қата. Мен сілерді қысынтпай, башқа үйді жашағаным оң. Аның жүзіне тігіле қараған Айдарқан Қытайдың қатты қапа болғанын түшінді. Аны үйінде алып қалу ниетінен қайтып, қошынасы Меңдіғұл дегенде қызматшыларына бұйрық беріп, шақыртып алды.
uzun boylu, kara toru, nemdi bolup, birazdan kiyin kelgen soŋ, Aydarkan aga mындай dedi. Mendi kul, Almanbet balamdı, menin üyümde yaşa desem, makul bolboy, başka üy taap beriŋiz dep ötüngөнүнөн sen istedim. Себеп уулуң аялы менен жакында сенден бөлүнүп кетти. Туурабы? Туура, деп жооп берди Мендик уул. Азыр колумда 7 жаштагы бала мени бар. Мен жалгыз баш Алмамбет жей турган тамак ашты берейин. Сен ага төшөнчү орун берип, үйүңдө жашаганга уруксат бер, деп сурагандай айткан. Макул. Ошондон кийин Калмамбет анын үйүнө барып, айылда жашай баштады. Арадан 90 күн өткөндөн кийин баатыр өзүнчө ойлонду. Мага казактар жакшылык кылып, өз айылынан орун беришти. Мен аларды байытайын. Билишимче, бул жерде Манжурия калмактары менен тырготтор аябай бай жашап, Эсил менен Жалбызга эсепсиз сомсуган жүктөрдү жайып жүрүшөт. Мен аларга кол салып, жүксүн чаап алып, казактарга таратып берип, жакшылыгын кайтарайын. Максатын жүзөгө ашырып, эртеси күнү Алмамбет Айдарканга барып, жылкы чабуу жөнүндөгү ниетин билдирди. Макул, балам, жооп берди Айдаркан. Бул ишти аягына чыгаруу үчүн сага кандай жардам керек? Мага жардамга 90 куралчан жигиттерди кошуп берсеңиз, сурады Алмамбет. Алардын жардамы менен калмактардын жылкысын айдап келем. Айдаркан ага 90 жигитти бергенде Алмамбет токтолбостон жолго чыкты. Ошондон кийин казак кыргызда жортуп жылкы алуу адаты пайда болгон экен. Алмамбет жолдоштору менен 6 айдан ашып Амур дарыясынын жээгиндеги калмактардын арасында 17 күн аралап 14 байынын 30 миң атын чаап казактарга айдап жөнөдү. Алтын артынан калмактар чагалгылап куркурап, көкөнө деп чуркурап, кууп жөнөшкөндө алдынан Алмамбет өзү жалгыз тосуп чыкты. Калмактардын баатырлары менен Алмамбет 13 күн салгылашып, эрөөлгө чыккандар кырып салды. Тирүү калган калмактар коркуп, токтоп калышканда баатыр жылкыны жыйнап, жылантыга жайнатып, 90 жолдоштору менен казактардын айылына карай жөнөдү. Калмактардын арасында 17 күн аралап, алар менен 13 күн салгылашып, аябай кыйналдык. Ойлонуп барат атышында Алмамбет. Ошондой болсо да, аларды жеңип, өз жылтыбызга аябай чоң олжа алып, эсен аман кайтып баратабыз. Мен өздөрүнө кошуп, талаада калтырбай, бир туугандай мамиле кылып жашашкан казактарга жакшылыгын кайтарып, уулжу болгон аттарды таратып берейин. Өзгөчө унаасы жок, жайлоого чыга албай, кыйналып жүрүшкөн кембагалдарга, колунда жокторго биринчи кезекте жардам берем. Жортуга чыкканына 35 күн болгондо баатыр Айдарканын айылынан жетип келди. Ушундай сан жеткич жылкыны Алмамбет айдап келгенин көргөн казактар анын баатырлыгына аябай таң калышты. Мындай көп жылкынын ээси кайда? Деп алар бири биринен сурап, күбүр шыбыр болуп, көздөрүнөн от жанып, жүрөктөрү элеп-келеп болуп жатты. Казактардын мындай дүрбөлөң болгондугунун жөнү бар. Жардылыктын айынан алардын ичинде ат сатып алганга чамасы келбегендер эл катары жайлоого көчө албай жүрүшкөн. Алмамбеттин калмактарга каршы жортууга чыкканынын негизги себеби ушундай бейбичерларга жардам берүү болчу. Айылга келгенден кийин баатыр олжого келген жылкыны адилеттүүлүк менен таратып берди. Мага эч нерсе тийбей калды деп пушайман болгондорго экиден жылкы тийди. Ушундай ыкма менен бир жылдын ичинде Алмамбет казактарды байытып, жыргатып койду. Кийинки жылы колунда жок кедейлер Алмамбет бизге мал берет деген үмүт менен келишкенде Кытай баатыры аларга кайрылды. Калайык журт,
Мен калмак менен Маңгулда бөлүнбөгөн инчин далайын деп жатам. Ким мага кошулуп аларга каршы жортулга барат? Аны менен кошо калмактарга барууга макул болгон 2000 жигит менен Алманбет Көкөнөр көлүнүн Көбүшабу чөлүнүн Маңгул калмак санам Кытай элине караштуу 20000 жылкыны 15000 карамалды чаап алды. Алардын артына кууп келген баатырлардын 900 аты курал жарагында олжого алып, баатыр жоокерлер менен сарт аркага бет алып, айдаткандын айылына жөнөдү. Жолдо келе жатканда Алманбет жолдошторуна жана жылкыларга кубануу менен карады. Мына урматтуу жолдоштор, биздин убактыбыз соңуна жетти. Мен силер менен коштошомун. Кайрадан жолугушканча саламатта калгыла.